ийгиликтүү. Ар тараптан ишмердүү келген айымдарды колдоп, коомчулукка алып чыгып, дем берип, кийинки муунга үлгү болушу үчүн түзүлгөн Кыргызстан аялдар конгресси тарабынан негизделген Кыргызстан аялдар энциклопедиясына тандалып алынган 11 аял киргизилди. Калкты ушу саламаттыгына кам көрүшкөн, күнүтүн эмгектенишкен ак халатчан айымдар, келечек муундарга таалим тарбия берип, билим берген мугалим эжекелер, экономикалык элибиздин экономикалык, социалдык жана маданий өнүгүшүнө зор салымын кошуп, райондун, областтын, республиканын сыйлыктарына ээ болушкан ардактуу алдыңкы айымдар чогулуп, аялдар конгрессинин тарыхта калалы деген энциклопедиясынын китебин алалы, алардын өрнөктүү эне деген медалин алалы деп жана ардактуу айым, ардактуу инсан сыйлыктарын алуу үчүн ушул жерде иш чарага чогулуп олтурушат. Эр жигиттен кем калышпаган чарбакер аялдардын санарбыда. Себеби аялдар конгресси 1993 жылы түзүлгөндөн бери айымдарга колдоо көрсөтүп, бизнес баштоонун жол жоболорун, ийгилик сырларын үйрөткөн иш чараларды өткөрүп келет. Мына ушул жылы дагы бир 94 долбоорду баштадык. Анан эмдиги жылы чоң окуу борборун ачып атабыз, тигүү борборун деп. Сиздер билесиздер, азыркы учурда мына Кыргызстан текстиль боюнча бир топ мамлекеттердин астында болуп, биринчи орунда болуп атат. Анан Өзбекстан аябай дагы бул маселени жакшы өнүктүрүп атыптыр, бул маселени колдоого алып атыптыр. Ошондуктан баягы Кыргызстан өзүбүздүн позицияларыбызды алдырып кел деп кыз келиндерди тигүүгө үйрөтүп атабыз. Албетте бул эң пайдалуу тармак. Өз ишинде мыкты келген үлгүлүү айымдарды тандап, иште гана эмес, үй бүлөдө да өзүн көрсөтө алган. Мыкты уул кыздарды тарбиялаган энелерге да атайын эл аралык маанидеги лидерлик үчүн медалы, жылдын мыкты айымы, өрнөктүү эне медалдары жана китептери тапшырылды. Эң мыкты артисте мамлекеттик даңк медалынын кавалери Марипа Мукаровна тапшырып койсун. Өзгөчө кол чайкаганда болсун. Аялдарды тепке кетирбей иштерин келаткан балдарга, келаткан заманга ушул үлгү болсун деп ушундай аялдарды энциклопедияга киргизип баарыбызды көтөрүп атканына чоң ыраазычылыгымды айтып атам. Мен болсо китепканада көптөн бери иштеп аттым, улуттук китепканада. Ошол жака көп окурмандар келип, энциклопедиянын баарын карап чыгышат да, ушундай информацияны только ушу энциклопедияны алышат. Жараткандын жалгыз күнү бар дейт, жарым жылга бергисиз. Пенсияга чыгып алып, боюп эле эч нерсе менен ишибиз жок отурган байыпчелерди чакырып, биздин кайда иштегенбиз, кандай иштегенбиз изилдеп чыгарып, анан ушунда Кыргызстандын чыгаган аялдар деп энциклопедияны уюштуруп, ага биздин эмгекти калтырып, бул болуп көрбөгөндөй жакшы сыймыктуу эмгек да. А то действительно ар жерде иштеп, анан кийин боюп эле отуруп калган байыпчелер бир топ эмеспи? Ошон үчүн Замира Акбагышевага дагы, анын коллективине дагы чоң болуп көрбөгөндөй чоң рахмат. Кошумчалай кетчү маалымат мазмунунда мыкты айымдарды камтыган Кыргызстан аялдары энциклопедиясы китеби түзүлгөнүнөн бери 5 жылда бир жолу чыгарылып келсе, кийинки жылдары 3 жылда бир жолу чыгарылууда.